саламатсыздар урматтуу көрүүчүлөр. Кыргызстанда көп жылдык тарыхка ээ сезим кризистик борборунун жетекчиси жакында эле алмашты. Негизи эле бул Кыргызстандын 20 жылдан ашык тарыхы бар борбордун азыркы абалы кандай, кандай көйгөйлөрү бар? Биз бүгүн ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто сезим кризистик борборунун мурдагы жетекчиси Бөбүсара Рыскулова жана жаңы аткаруучу директору Атыр Абдрахматова болмокчу. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Бөбүсара айым, алгач сизге суроо. Негизи эле Кыргызстанда мындай биөкмөт уюмдары, ушундай ар кандай борборлордун жетекчиси алмашкан мындай прецедент азыраак кездешет да, бул мындай чечим эмнеден улам кабыл алдыңыздар эле? Эмнеден улам ушундай жаңы жетекчилик керек деп чечтиңиздер эле? Рахмат сурооңузга. Эми бул бир күндүн ичинде эле чечилген жок. Бардык нерсенин башталышы болот экен, анан кийин ортосу болот экен, анан кийинки тагдыры да болот экен. Ошондой эле уюмдуку деле ошондой болот экен. Биз командабыз менен көп ойлонуп, мен эми ушул көйгөйдүн эме ичинде 30 жылга жакын, сезимде болсо 27 жылдай иш алып бардым да. Пенсияга чыкканыма 23 жыл болуптур. Пенсияга чыга электе баштаганбыз. Сезим биринчилерден болуп туруп ушул эме СНГ-де дебейин Кыргызстанда ушундай кризистик ахвалда калган адамдарга жардам бергенде ачканбыз да. Андан бери көп, мындай караса ылдам эле өтүп кеткендей болду, мындай караса узак убакыттай болду да. Анан биз дагы 1-2 жылдан бери мага деле партнерлорубуз тияк биякты көрдүм. Анан кийин эми ушу жумуштун үстүндө кулап калып уят болбойюн дедим бир жагынан. Анан эми любой эмеге жаңы күч керек. Мындай ойлонуп 2 жылдан бери биздин борбордун ичинен деле менин жакындарым деле ушул жерде иштечи дагы, бирок байкап туруп муну алып кете турган киши болуш керек деп туруп ушуга чечимге келгенден кийин конкурс жарыялаганбыз 1 айдын ичинде соц сеттерде. Анан ошол аттырайымыбыз ошо конкурстун негизинде 3 тур болду, комиссия болду. Ошол мен аябай мындай кубанычтамын. Любой эгерде алдыга жылабыз десе, бир жаңылык болобуз десе, өзүнөн бир өзү көчөлөнгөн кичине болсо дагы эмеден бир ступенька өйдө турган адам болуш керек да. Мен деле конкурстан деле мындай өзүмө ыңгайлуу деп туруп эле бирөөнү коюп койсом деле болмок, бирок бул деле мындай айтканда менин бир баламдай эле болуп калды. Основной менин турмушум мындай зрелый возрастта да ушу сезим менен байланыштуу болду. Мага баары бир эмес да, кийинки сезимдин иши кандай болуп алып кетет. Анан кийин мен дагы ойлоп туруп Атырдын жашы дагы, моундай ички духу дагы, профессионализм, моундай көз карашы ал ансыз деле ошондой жардам берип жүрөт да. Анан ушундай чечим алып туруп Атырдын эмне деп кой, кыргыздар бир чылбыр кийин мени колуна бердик. Бирок мен деле бул уюмдан кетпейм. Башым иштеп турганда, бутум иштеп турганда жардам берип турам. Эксперт катары, укук коргоочу катары. Анан эми урматтуу мекендештер, көп эле жери бербеги эле улгайган кишилерди үйдө төрдө отуруп эле жиликчеп отурсаңар болот. Эмне үчүн баланы кучактап, ал деле баланы кучактаган деле мезгил болгон, кучактап небере чөбөрөлөрдү чоңойтуп койгонбуз. Анан эми ушунча 30 жылдан бери
билим алдык. Мындай бир опыт болду. Ошону элге бере турган эме бир убакытта келдик, берип келдик. Анан эми бир башкача жол менен деле иштесе болот. Анан кийин бул жерде эме бир жерде көп отурбагыла деп айткым келет да. Преемственность болуш керек, жаңы күч болуш керек, жаңы дем болуш керек. Ошого биздин команда ойлонуп ойлонуп туруп ушул 2 жылдан бери кандай болсо кандай болсо деп туруп, анан кийин элдин урун ушу ичибизден эле коюп алсакпы деп эмес, анан кийин бирок мен ойлойм туура чечим болду деп. Чоң рахмат. Атырайым, сизге суроодо, сиз буга чейин ар кандай тармактарда иштеп келгенсиз, акыйкатчы болдуңуз, андан кийин борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү болдуңуз. Сизди мындай коомдук активдүү жаранда катары билип жүрөбүз да. Кыргызстанда мисалы аялдарга карата зордук зомбулук азыр күчөп турган убакытта ушундай жоопкерчиликти алуу чечимин кандай кабыл алдыңыз? Бул чечимге кандай келдиңиз? Рахмат. Чынында мен биринчиден айткым келгени сура рахматы, мына абдан тарыхый кадамга барып атат. Анан командага келип сура жебизин баштаган канча жылдан бери иштеген ишин улантыш мен үчүн да чоң жоопкерчилик. Анан албетте буга чейин мен иштегениме байланыштуу элдин алдына канчалык башым көтөрүлсө ошончолук эл ишеничи күчөп жардам берген, ошол же консультация алуу же ошол укуктары бузулуп акыкат таппай адилеттүүлүккө жетпей жүргөндөр азыркыга чейин эле кайрылышат да. Анан кийин социалдык тармактар аркылуу менин телефонум мисалы 20 жылга жакын өзгөрбөйт, көпчүлүктүн арасында таркап кеткен, анан ошентип кайрылган адамдар бар. Анан албетте аны жалгыз өзүң консультация бересиң, бирок ал убакытты талап кылат, кээде колуң жетпей калат, кээде убактың жетпей калат. Андан сырткары эми биз буга чейин негизи өзүбүз баардыгы көпчүлүгүбүз элге жардам бергенде ошол социалдык аял топтор көбүнчө кайрылат да, укугу бузулуп. Алардан акча албай ошол бекер консультация, бекер жардам берип, бекер ошол кагаздарын түшүндүрүп, кээ бир учурларда да ошол кагаздарын түзүп берип көп убакыт коротосуң, анан кийин бул көп убакыт көп ресурс алганына байланыштуу жалгыздын иши жалгыз, баары бир көпчүлүккө жетишпей калганда мүмкүн да суроолор чыгып калат. Анан албетте сезимден ушул конкурс жарыялап ушундай тарыхый кадамга бараткандыгын көргөндөн кийин мен тилибиз бир дегендей бир тарапта иштеп аткан бир баалуулуктарга ээ болгондуктан ошол конкурска катышып конкурс аркылуу келип ушул мага да кайрылган айымдардын иштерин чогуу сезим борбордун командасы менен алып барган бизге жакшы болот деп ойлоп атам да. Анан кийин ошондон бери дем, андан сырткары билесиңер сезим кризис борборуна өздөрүнүн шелтери бар, башкалкалап убактылуу жашай турган мүмкүнчүлүк, жай бере турган мүмкүнчүлүк бар сезимде. Андан сырткары бүсүр рахматовна тажрыйбаны топтоп ошол тажрыйбалуу психологторду, юристтерди бияка топтогон, аз болсо дагы киши бар. Анан кийин ошол жардам сурап зордук зомбуктан жабыркап же ошо үй бүлөлүк маселенин ичинде балдарын коргой албаган айымдарыбыздын укуктарын чогуу коргонго мүмкүнчүлүк болот деп келдим да. Албетте андан сырткары бул конкурска катышып атканда биздин өзүбүздүн дагы ошол кандай максаттарыбызды коюп ишке ашырабыз деген да талкуу болгон. Анан ушул сезим кризистик борборунун алдыңкы тажрыйбасын башка биздин региондорго да жайылтып регионалдык деңгээлде, улуттук деңгээлде кризистик борбор сезим ошол лидерлик позициясы менен кандай десем институциональный деп коебуз го, системдүү түрдө иш алып барууга шарт түзгөнгө мүмкүнчүлүк барго деп атабыз да азырчы. Анан ошол негизинде буюрса ишти баштап атабыз. Чоң рахмат. Бүбүсара айым, сизге суроо. Ушул борборду негизи эле кандай болуп түзүп калдыңыз эле? Бул Кыргызстанда мисалы ошол убактарда менин билишимче мындай борбор жок болчу. Бул борборду түзүү, шелтер ачуу чечими эмнеден кыскача улам? Кыскача айтып берейин. Эми баягы бизде перестройка болуп, жаңылык болуп, өзүбүзчө мындай мамлекет болуп баштаганда ошондо как эме жанагы демократия курабыз деп ошо демократия курулардагы аралчада мен да катышып калып
жанагындай семинар тренингтерге барып чет мамлекет анда жашыраак болчумун. Анан мен капысынан келдим бул сезим уюмга да. Эми ушундайда мурун эме Советтер Союзунда мындай бизде кризис деген жок, эч кандай зордук зомбулук деген жок, секс деген жок, ушундай бир эме менен маанайда жашачубуз да. Анан акырын акырын ошо окуп үйрөнүп башка мамлекеттерден өзгөчө тиги Америкага барып бир айча ошол кризис борборлорду көрүп Голландияга, Польшага барып ошол жактан тажрыйба алмашып анан биринчилерден болуп ачканбыз да. Анан ошондон бери мен көрсөм ушунчалык эме көйгөй экен. Мен даже ошо экинчи как практик психолог катары өзүм экинчи дипломду алдым да. Эмнеин дегенде мага керек болду да. Эгерде мен мурун кыргызча мындай начарыраак сүйлөсөм шаарда өсүп калгам, анан английский деле окуш керек болчу, бирок мен ошондо билдим. Мен өзүбүздүн бизге кайрылган адамдар менен иштеш үчүн өзүбүздүн тилибизди жакшы билиш керек экен дептүп. Анан буюрса бизде журналист билесиңер, Сүйүн Курманова ошол журналисттин жардамы менен мындай сүйлө мындай сүйлө деп атып туруп, мына азыр эми жазганды кичине кээ бирде комментарий жазам, кечирим сурайм, ката болуп калат, бирок эме кадимкидей эле билип калдым да. Анан кийин азыр бизде ар кандай программа, мен ойлойм ушу жаңы муун келгенде дагы бир жаңыланып жана мамлекеттик деңгээлде эми ушундайда 30 жылга жакын бизге деле бул грант жөн эле бир уюмга же мага берген жок да. Бул грант биз аркылуу ошол тиги керек болгон адамдарга бул эме кайрымдуулук деген болот да. Ошон үчүн ошо биздин тажрыйбабызды, билимибизди элге бере турган жөн эле бизге келген бир эки адам эмес, мамлекеттик деңгээлде ошондой элге азыр онлайн консультация болот. Мен дагы кичине бошоп калып, мен өзүм да жеке бир күндөрдү тиги бөлүп коюп туруп, өзүм дагы как психолог, укук коргоочу катары эме өзүмдүн консультациямды даябайм, кичине бошойм да. Тиги кыргыздын сөзү бар, келин алганда дейт да, кол узарат деп. Келин эмес, профессионал келди. Просто кыргыздын сөзүнөн айтып атам да, колубуз узарып калды, уже көрүнүп калды. Тиги эме атырдын башында банк жөн эле идея экен да. Кое отур, кое отур, ушу тигини жасайбыз, муну жасайбыз деп эметип атат, атырын атырын деп эметип атабыз. Мен ойлойм биздин команда дагы партнерлор менен атыр башыбызда турат. Ошо менен ишибизди жылдырабыз. Бир деңгээл, мына бир деңгээлге келип жеттик да. Буюрса, мына эл бизди билип калды. Анан азыр профессионализм, мына мамлекеттик деңгээлде, анан кийин кризистик борборлорду институт катары мындай өнүктүрүшүбүз керек да. Мына мектеп эми үчүн дегенде мурун кризистик борборлор болгон эмес. Мына медицина, поликлиникада эле. Анан эгерде бир эки кризистик борбор иштесе, акча түгөнүп калганда ал жабылып калышы мүмкүн. Ошо институт катары мамлекеттик деңгээлде бизден башка дагы партнерлорубуз бар, баардык жерде кризистик борборлор иштейт. Ошолор менен мамлекет менен бирдикте болуп туруп ишти алып барабыз го деп ойлойм. Анан ушул сиздин иштөө тажрыйбаңызда мисалы кыргыздарда азыркы убакта мындай бир теория бар да, азыркы убакта аялдарга карата зордук зомбулук күчөп баратат дегенчи, бул мурда эле ушундай болчубу же азыркы убакта интернеттин күчтүү эмгилекке каршы бул эме таяктын эки жагы дейт. Же элдер мына биринчи баштаганда мына
телефонду реклама берип туруп айтпайбыз ба? Бизге тиги эгерде кризистик абалда болсоңор, зордук зомбулукка туш болсоңор, анан кийин биздин психологтор, биздин адистер силерди күтөт, телефон чалгыла деп туруп жанагы телефон доверия чыкканбыз. Биринчи эле круглосуточный иштетчүбүз. Анан кийин бизде деле мындай тажрыйба деле аз. Анан бирок ошондон бери элдер кичине көнө баштады. Биз баштаганда вообще биздин өлкөдө психологторду даярдачу эмес экен да. Бизден Санкт-Петербургдан, Голландиядан келип окуталык десек, бир эки эле Ленинграддан, Москвадан бүтүп келгендер бар экен да. Анан жөн эле мындай эмпатия деп коет да, ошо эмпатийный адамдарды тандадык да, мугалим болгон, анан эл менен иштеген, анан кийин дагы тиги курстарды окушту, ошо бизде иштегендердин баары кайта экинчи, мен Арабаевди бүттүм, экинчи диплом алып туруп психолог болушту, кийин психолог болгондор юрист болушту, смежный профессия болуп калды да. Анан азыр болсо ошо тилекке каршы эме угуп атасыңар. Казакстанда бир мисал келтирип коеюн, салтанат эме закону деди, бизде мындай закон бар, бирок криминализациядан эметелек башкача да, биз биринчи законду кабыл алганбыз. Ошо сезим дагы катышып кол топтоп 35,000 кол топтолгон болчу да коомдук уюмдар менен. Анан эми ушул биз баягы күнү пресс конференция берип айтып кетейин дагы, мына 1.5 жыл болуп калды Чолпон Атадан өзүнүн эмесин, жубайын өлтүргөн, түнү менен салап туруп мээси айран болуп калган. Тилекке каршы эксперттер, психолог, психиатрический экспертизадан кийин эмеден бошотуп жиберген түрмөдөн. Тиги Чолпон Атанын соту. Анан пресс конференция берип кайрылдык, эме элдер көнүп калганбы, мына көрдүңөрбү, ушундай Казакстанда эле, бирок ал министр болсо бул банковский служащий экен да. Анан ызы чуу кылып пресс конференция берип, анан кийин эме Каракол соту, облус соту 9 жылга тиги соттоду, областного деле берген жок. Мына азыр деле эки ушундай адам өлтүрүү менен айымдарды иштеп атабыз, резонансный иштер менен. Анан дагы айтып кетким келет, атыр өзү юрист. Ошон үчүн көбүнчө эми психологтор болду, жана андай реп центрибиз бар, анан ошого биз мындай бир уклон жасап мамлекет деле жана ГГУПА деп коебуз, бесплатный акысыз кызмат көрсөтүү да. Анан кийин мындай жаман деп айта албайм, бирок алешемдик бар аякта. Анан биз ушул 3 жылдан бери укук коргоо жаатында 34 резонансный иштер да, ал баары тияка чыккандан кийин бизге кайрылышат. Ошонун бүгүнкүгө караганда уже 15 ушу жабыркагандардын эмесине, тарабына оң чечилди да. Ошон үчүн мен дагы айтып кетем, атыр бизге ушул багытта көп профессионал юрист болгондон кийин өзү дагы башкача алып барабы, же ушуну кандай кылат, ушул жагына эмчин дегенде ушул жаатта коомдук уюмдар айтып коюшат дагы, анан кийин сотто тияк биякта мындай катышпайт да, жиберип коюшат. Анан кийин жанагы эле кээ бирде мамлекеттик уюмдар ошолорго кысым жасап атса, эгерде мамлекеттик эме жанагындай адвокат болгондон кийин башкага барам деп дайым эле мондай акыйкаттык көз караш болбой калат экен да. Тиякта деле ар кандай адвокаттар бар. Анан ошон үчүн биз ушул жагындагы мындай
өлкө ичинде башка региондорго дагы жардамыбыз тийсе жакшы болот да. Эми үчүн дегенде мына например тиги Нарын Талас ушундай алыскы жактарда Ошто бар, шаарда Бишкекте бар, баары эле ушул жерде тиги эметип калганда анан ишенбейбиз дейт, бирөөнүн тайкеси бирөөнүн жээни болуп чыгат. Анан ГГУПА деле командировать эткенде дагы мындай биз бир жолу ушундай командировка кылып туруп жиберсек бир токтотуп бир неме кылып жанагы сотто деле тигини алып келбей анан мындай кыйын болот экен да. Анан ушул жакта дагы мына жаш специалист келди, ушул жагынан дагы эме салымы жакшы болот катырдын. Рахмат. Атрайым сизге суроодо. Сиз мисалы буга чейин өзүңүз айтып келгендей жарандык активист катары дагы, юрист катары дагы мындай элдерге жардам берип келгенсиз. Ушул активисттик көз караш менен азыркы болуп аткан жаңы жумушуңуздун айырмасы эмне экен? Экөөнүн ортосунда кандайдыр бир ушул аялдардын көйгөйлөрүнө болгон маселелерди кандай карап атасыз? Эми аялдардын укугу бузулуп, жаш балдардын укугу бузулганда мен көбүнчө активист катары эмес, юрист катары иштеп жүрөм. Андан сырткары ошол практикалык жүздө 20 жылга жакын практика бар болгондон кийин ошол практикалык көз караш менен кандай көйгөйлөр бар системдүү, кандай ошол аксак жерлер бар экенин билем да. Андан кийин кризистик борбордун сезимдин чоң жетишкендиктери бул бардык региондон биздин жабыркаган айымдар ошол түз линия байланышына чыгып бекер консультация алганга укугу бар мисалычы. Анан мынакей бир жумадан ашык жумушка чыгып отурабыз, күнүнө 3-4 адам келип офиске келип кайрылышат да. Анан мүмкүнчүлүгү чектелген майыптуулугу бар айымдарыбыз дагы тилекке каршы зордук зомбулук көргөндөр келип атышат. Анан ошол азыр шелтерде дагы 4-5 айым кичинекей балдар менен убактылуу жашап психологдордун, юристтердин жардамы болуп атат да. Анан кийин албетте юрист катары жардам бергенде биз көбүнчө ошол укуктук жагынан кантип укугун коргош керек, сотко кантип кайрылыш керек, прокуратура же болбосо милиция иш аракетине алып барганда кайсыл нерселерге көңүл буруш керек жана башка иштерге аралашып калабыз да. Кризистик борбордун айырмачылыгын көрүп атасыңар, бул жерден Бибисара эже өзү баш болуп адвокаттардын бекер жардамын берип жүрүшөт да, сотторго да катышып. Мисалы аябай чуулгандуу Таласта болгон окуя бар болчу, ал келиндин иши сот аткаруучуларда өзүлөрү аралашып зордук зомбулук болгон окуя болгон. Ушул ишти мисалы 10 жылдан ашык мынакей кризистик борбор сезим өзү алып барган да. Анан ар жака бир жака түртүп атышып акыр аягы акыркы жыйынтыкка келип мынакей азыр чоң жеңишке жетишип кайтадан ушул мыйзам бузгандарды, өкүрлөрдү десек да болот, жоопкерчиликке тартып ишти жеңишке алып келишти да. Анан бул жактан ошол созулган, көптөн бери ошол угулуп бирок унутулган иштердин көпчүлүгү чынында сезимди каралат да, сезим жардам берет. Анан албетте ушул жагынан мен үчүн жакшы мүмкүнчүлүк, анткени баардыгына жалгыз жетишпейсиң. Анан кийин ушул тажрыйбалуу адискөй адамдар менен биргеликте өзгөчө ошол юрист менен психологтун чогуу иш алып барганы бул абдан сонун да. Анан бул ишти сезим кризис борбордо жакшы коюлган психолог менен юристтер чогуу иш алып барышат, ошондо жабыркаган тарапка жардам берген оңоюраак да. Анан эң башкысы азыркы учурда биз белгилешибиз керек, бизде 1925-жылдан баштап аялдарды ала качуу анан аялдарга карата зордук зомбулук маселеси тууралуу ар кандай мамлекеттик деңгээлде чечимдер кабылганына карабастан бул көйгөй дагы деле чечилбейт да. Анан ушул мисалы сезим кризистик борбору билесиңер бейөкмөттүк эмес уюм да, бейөкмөттүк уюм да, мамлекетке тиешеси жок, мамлекеттен каржыланбайт, НПО да. Анан бир жагынан ошол көңүлдү чөктүргөнү биздин азыркы учурда саясатчылар элдин арасында НПОнун баарын жаманатты кылып булар башка мамлекеттин мал укуктарын таңылып атат, жалгыз бой аялдарга, ажырашкан аялдарга жардам берип атышат, үй бүлө институтун бузуп атышат деп каралоонун аркасы менен ушундай кылган иш аракетибиздин баркын кетирип
элге тескери көрсөткөнгө толук аябай өзүнүн күчтөрүн жумшап биздин ошол бюджеттеги акчабызды да жумшап баратышат да. А бирок мамлекет өзүнөн өзү канчалык деңгээлде биздин айымдарыбызга, биздин жаш балдарыбызга жардам бергенге жетишип атат? Канчалык деңгээлде ошол зордук зомбулуктан коргоп калып атат? Чоң суроо. Тилекке каршы азыркыга чейин баарыбыз билебиз, ошол тиешелүү мамлекеттик органдардан, ошол эле укук коргоо органдары тарабынан кайдыгерлик болуп, ошол жабыркаган айымдардын, жаш балдардын арыздары учурунда алынбай, алынса дагы жоголуп кетип, экспертизасы убагында дайындалбай, экспертизасын кайра тескери чыгарып, ошол жабыркаган тарапты күнөөлүү кылып, биздин ошол кичинекей балдарыбызды зордукка алынган кыздарыбызды өзүлөрүн баскан турганы менен күнөөлөп, ошол жардам берип коргогон ордуна тескери болгон иш аракеттерди көрүп атабыз. Анан Мүсара Рахматовна азыр белгиледи го, Казакстандагы мынакей ишти ачык процесс, соттук процесс өткөрүшүп, ушундай мыкаачылык менен 1 жылга жакын кыйноонун аркасы менен акыр аягы өлтүрүлгөн келиндин тагдыры боюнча сот процесси жүрүп 24 жылга кесилди. А бизде тилекке каршы өлгөндүн өз шоору деп ал иштердин көпчүлүгү жабылып кетип атат. Бул бизге жеткен канча окуя бар, а жетпегени канча арман менен өткөндөрчү. Мисалы ошол Казакстандын коомчулугу дагы, бийлиги дагы бул ирет ошол мыкаачылык менен өлтүргөн салтанат айымдын тагдырына кош көңүл болбой, бир күч болушуп коомчулук абдан жигердүү мындай талап кылышты да мамлекеттен кыз келиндердин корголушуна. Азыр эми көрүп атабыз, Казакстанда ошол кыз келиндердин зордук зомбулукка алынышы боюнча ачык айтып чыккан кыздар Мен көбөйүп да атат. ушуга кошуп коеюн деп атыр айткандай азыр бизден сурашат, ушул зордук зомбулукка эмне түртүп атат, эмне көйгөй болуп атат дейт. Эми бир көйгөй эмес, урматтуу мекендештер. Биринчиси жанагы кээ бирде айтат, западтан алып келип гендер деп айтасыңар дейт. Бул биринчи биздин коомдо айымдарга болгон көз караш. Биринчи, эгерде бул жөн эле мындай ызы чуу болуп атса, кээ бирде бизди урушат, эмне эле кылып атасыңар, эрде аял урушат, эси жок болушат деп стереотиптер бар да. Эгерде муну бир кылмыш деп эсептебесе, мына азыркы Казакстанда кандай прямо атырды айтып атат, буң болду да. Бизде болсо 9 жылга деп койду да болду, андан да мыкаачылык кылган. Жөн эле мээси айран болуп калган да. Анан аффект деп чыгарып коюшту, мындай толтура. Мына азыр Бабиче, мына эмки жылы 80-ге чыгат, 7 жылдан бери тияка алып барып, бияка алып барып, мындай бизде иштер көп эле да. Анан ошол мына азыр деле бизде коопсуз жайыбыз бар, жанагы тиги шелтер, транзиттик үй деп коебуз. Ошол жерде мына региондон 5 айлык баласын көтөрүп келип, күйөөсүнөн качып, анан биз эми дайым эле биз менен боло албайт, өзү да колунан баары келген келин экен, мен кайрылып кетейин дейм. Эгерде мына кээ бирөөнүн 9-10 квартиралары бар экен, колунда бар адамдар бар экен, ушул келинге убактылуу бир времянкаңарды таптык, алыс болуп атат. Менин бир сиңдим каза болуп калды эле, бир жакыныраак жерден бир жардам берип койсо, мына биздин тиги адамдар деле азыр көнүп баратат. Мына ишкерлерге деле кайрылды, ай силер чөнтөгүңөрдөн алып тияктан бияка бербей эле мына сорус болбойсуңарбы? Момундай бир долбоор эметип туруп биз эме жазалы, долбоор жазалы, анан кийин мына тиги отчет берип турабыз деп айтканбыз. Анан кийин эми бизде дагы вообще коомдук уюмду эмне күтүп атат жанагы закон боюнча? Анан эми силерге бул мындай эч кандай жамандыгы болбойт, тийбейт деп айтышат. Бирок мен деле мындай антип айткандан деле алысмын. Эми үчүн дегенде вообще каршы сөз айтпагыла дейт, митингге чыкпагыла дейт. Мен баягында эме болгондо мен эртең чыккым келет дедим да. Өзүм эмес, эгерде жанагындай 10 жылдан, 5 жылдан бери, 7 жылдан бери укугу корголбой өлүмгө алып барып ушинтип кордоп зарлап жүргөн эмелерди тиги соттор, тергөөчүлөр, прокурорлор жакшы карабай атса, анан кийин эмнеге укпаса, эметпесе каяка барабыз деп ошентип суроо бердим. Анан мен ойлойм, урматтуу мекендештер буга макул болбош керек. Эмне десе эле, илгери турмуш башка болгон. Бүгүнкү күндү көчөгө чыкпасаңар да, терезелерди ачып туруп, бүгүнкү турмуш кандай болуп атат?
Анда таптакыр эле мына религиозный экстремизм дагы аялдардын орду, эркектердин орду деп туруп мынтип жаап коюшат. Анан кыйын эле болуп атат. Бирок бул жалпы мекендештер, жалпы эл бул кылмыш деп кабыл албаса, бул анан кийин биздин жаран, бөлөк жаран, мына жакында тиги Германиянын тиги жараны мындай сексуалдык зордук болгон, анан аны актап жиберишти, анан кийин жазып атышат. Эми тиги өзү үстүн баланы эмне тиги мындай соттотуп жиберип, анан каяктагы бир Германиядан келген эмени, анан бирөөнүн тиги комментарий аябай жакты. Айтты, биздин жарандар деле чет мамлекетте жүрүп атышат, эгерде ошондой мамиле кылса кээ бирде болуп эле атат, кантип ойло тиги ушинтип жазып атасыңар дегендер деле бар да. Эми көйгөйлөрүбүздө көп, буга чейин колдон келгендин баарын жазабыз, жазадык. Мен деле урматтуу мекендештер кеткен жокмун, бирок основной ишти тапшырып бердим. Анан азыр мен Бүйүксар Ахматын өзүмдөн айткан кетсем. окуя боюнча мындай болуп атат да, ошол жабыркап кайын журтунан өзүнүн күйөөлөрүнөн качып келген кыздарга сезим кризис борбору дагы мындай резиновый же жүз батирлүү үй жок да, анан кийин Бүйүксар эже өзүнүн ошол мурун туугандарынын үйүнө алып барып дагы жаткырып, өзүнүн үйүнө алып барып жаткырган окуялар дагы бар да. Анан ошондон улам азыр биз дагы биздин ошол бизнес жааттагы, биздин коомчулуктагы зордук зомбулукка кайдыгер карабастан Да, суранып атабыз, эгерде мүмкүн болсо да, мүмкүн болсо угуп атсаңар, бизге убактылуу. Эми ал жерде дагы ар кандай кишилер келет, тиги кыз деле жүдөдү, 3 баласы менен 2 баласы тиякта калган, 5 баласы колунан көбүрө төгүлгөн келин, тамакты ушундайтым эле печет и вяжет и шьет, эмне үчүн ушундай келиндерди кордойт түшүнбөйм да. Эгерде мүмкүн болсо, ушул времянкаңар болсо, күн жылып калды, убактылуу ушул шаардын ичинде эми ичиндегиде балтии балдарын алып алса, 1 жылда 2 жылда эле тиги бул келин өзүнчө оокат кылып кетет. Азыр эми тиги биз вечно эмете албайбыз, аны деле жаткырып койсок башка, мына бүгүн жардам керек дегенге орун калбай калат да. Мен кайрылам бүгүнкү күндө ошол. Анан бизге мына кийимдерин алып келишет элдер, эмне сурайт, эмне керек, баардыгы эле керек, тамак да керек. Азыр үй бүлөнү 2-3 кишини мындай тиги багыш кыйын болуп атат. Бизде алда 20-25 киши балдар менен офискеден келишет, бизге жардам керек. Биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Ушу сиздерге, экөөңүздөргө тең акыркы суроо. Мындан кийин ушул өзүңүздөр айткандай аялдарга каршы болуп аткан зордук зомбулуктарга каршы мындай системдүү күрөшүү үчүн сиздердин кандай приоритеттүү тармактарда иш алып барууну чечтиңиздер? Негизи эле сиздердин планыңыздар да келечекке карап. Мен башында эле айттым эле, системдүү күрөш болбосо, бир уюм эле тиги чыркырай берсе, анан системдүү күрөш үчүн бул эме мамлекет деңгээлде болуш керек да. Анан азыр биз өзү үстүн уюмубуз, мына атырдагы колдоп кийинки жанагы мониторинг жасап, мамлекеттик деңгээлде жанагындай дагы проекттерди жазып, партнерлор менен иштешип, убакыт келди дейм. Мен деле бияерден тиги өзү үстүн уюмубузда эле сөз кылам. Ошондой стратегический планыбызда да бар, 30-жылга чейин эме түзүлгөн. Бизде дагы эме коомдук наблюдательный совет бар, аякта дагы аябай бизге жардам берчү грамотный адамдар иштейт. Ошолордун жардамы менен Ноокат Идрисов, Заурия Жанаева, Никитенко,
Гүлсара Мединовна дегендер белгилүү аябай профессионал эмелер, биздин коомдук байкоочу эме советте да ошолордун да жардамы болот. Мурун ар бир 3 жылда бөлөк болуп турат. Анан депутаттар да болгон, журналисттер да болгон. Бул коомдук байкоочу кеңеш мамлекеттик деңгээлде болуп эметип калды. Бизде ушу байкоочу кеңеш кадимкидей тиги жардам берип кадимкидей иштейт. Атырайын сиздин. Рахмат. Биз эми сурайым айткандай, биринчиден юридикалык ошол колдообузду күчөткөнгө, анан кийин системалаштырууга барабыз. Анан жакынкы ошол пландарыбыздан мамлекетибиз колдосо, биздин бийлик бутактарыбыз Баткен облусунан, анан башка биздин региондордон өкүлчүлүк ачып, ишибизди региондорго, бияка кыз келиндер качып келип, бияктан жашабай ошол жеринен жардам бергенге мамлекет коштоп берсе, ошолго барсак деп атабыз. Эң чоң пландарыбыздын бири. Анан албетте сезим кризистик борбордун тажрыйбасын эске алуу менен ошол агартуучулук ишти, үй бүлөдө зордук зомбулукту алдын алыштын кандай иш алып барыш керек. Негизи эле аялдарга гендердик депөбүз, аялдарга карата зордук зомбулукту токтош үчүн ошол бизде коомдун ичинде түшүнүктөрдү, билим деңгээлди жогорулатуу, жаштардын арасында ошол маалыматты жайылтуу, теңчиликти, бири бирибизге болгон сый мамилени, тең укуктуулукту, анан эң башкысы биздин дагы ушул психологтордун тажрыйбасын эске алуу менен жакын туугандары, достору, аяштары ошол зордук зомбулукка кабылган кыз келиндерибиздин же балдарыбыздын кайсыл бир көрүнүштөрүнөн улам эрте жардам берүү мүмкүнчүлүктөрүн киргизсек деп атабыз да. Анткени мына зордук зомбулукка кабылган кыз келиндердин баары өзүнө өтүп коонуучулар болуп атат. Же болбосо жол чыкпай коомчулукка айткандан коркуп чыдап жүрүп жолдоштордун колдон өлгөндөрү дагы болуп атат. Ошон үчүн жакын туугандары, аяштары эгерде айымдын же кичинекей баланын баскан турган жүрүмүндө өзгөрүүлөрдү байкаса, кандай иш аракеттерди кылыш керек, ошол тууралуу дагы агартуучулук иштерди көбүрөөк кылсак деп атабыз да. Анан албетте сезим кризис борборунун 2024-жылдан 2029-жылга чейинки стратегиялык өнүгүү стратегиясы бекитилген. Ошол алкагында дагы пландар көп. Жалпы биз дагы ушул айтылган пландарыбыз боюнча дагы журналисттер менен бирдикте ишибизди тыгыз алып барып, жер жерине ошол регионго элинин арасында көбүрөөк ошондой агартуу, сапаттуу билим маалыматтарды таркатуу менен консультациялык кеп кеңештерибизди көбөйтсөк деген ой бар да. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн негизи эле Кыргызстандагы тарыхы чоң болгон сезим кризистик борборундагы жетекчилердин алмашуусу, негизи эле алардын көйгөйү, келечекке болгон пландары жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто бул борбордун мурдагы жетекчиси Бүбүсара Рыскулова жана жаңы аткаруучу директору Атыра Рахматова болду. Келип бергениңиздерге чоң рахмат. Ишиңиздерге ийгилик. Алып барган мен Перизат Сайыткурган. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.